Аймакта шетелдик автокөлүктөрдү Казакстанга заңдаштыруу жумуштары калай жүрүп жатыр? Кандай кедергилер менен кыйындыктар туундауда? Казырге дейин шетелдик автокөлүктүн мишеу заңдаштырылды. Кагыйдалар өзгерди ми? Савал жообун саралау үчүн мемлекеттик кызмет иштери агенттигинин өкүлдөрү де халкка кызмет көрсөтүү орталыгына барды. Жагдайды көзбен көрдү. Көлүктү расмдөөдүн кызыгы менен шыжыгы жайлы Рысалы Дәуренбек айтсын. Мине өзүңүз көрүп тургандай, автокөлүк тизгиндөөчүлөрү таң атпай осында кезекке келип, казак номерин алууга ниетте. Ал казырге дейин 205 автокөлүк облус боюнча заңдаштырылган болсо, бүгүнкү күндүн өзүндө 20дан астам автокөлүк тизгиндөөчүлөрү казак номерин колуна алган экен. Ал иште кызмет көрсөтүп жаткан 17 кызметчи тынымсыз тиршиликте. Кызмет көрсөтүү орталыгы заң бекитилгенден баштап 6 күндүк жумуш графигине ауыскан. Бир аптадан аса убакыт өттү. Ал бүгүн аталган кызмет сапасын бакылоо үчүн Казакстан Республикасы мемлекеттик кызмет иштери агенттиги Жамбыл облусу боюнча департамент башчысы Лесбек Илебаев да орталыкка арнайы келди. Мындагы каптаган кезекти көрүп, көлүктүн көптүгүнө байланыштуу аудандарда да заңдаштырууну жүзөгө асыруу керек дегенди атап кетти. Жалпы бүгүнкү күнге жаңа биз көрүп отурмуз энди онун сандарын 208 жаңагы автокөлүк осында толуктай жаңа өтүп, бирок да онун 205 накты заңдаштырылып берилген. Энди бүгүнкү күнге натыйжеси берилип отур. Кустар арине көп, азыркы убакта башка аудандарда да ашылуу жоспарланып жатыр. Энди ол көрүп отурсуздар мына жерде кошумча мамандарды жумулдуруп жатыр. Кошумча жаңагы орундар коюп жатыр. Мерке жана Кордай аудандарында кошумча кошулатын болсо, арине мына калага кичине жүк азаят. Ал көлүк ээлери болсо кужатын калпына келтирип алгандарына кубанышты. Мында жолу болгучтар да бар, кезекке туруп ак көзгө түшөтүн номерлер менен серияга кол жеткизип, жай номер эмес, эрекше номерлерди алып жатыр. Бүгүн легализацияга өзүбүздүн мемлекеттик номерибизди алып жатырбыз, техпаспортубузду алып жатырбыз. Осы мен автокөлүгүм 42 айына дейин алгам. Мемлекетибизге рахмет. Жарты саатта келдик, тез кужаттарды өткөздүк, тез кабылдай салып, эч кандай проблема болгон жок. Ангарга барасыз, тез өтөсүз, ЕГОК порталга барасыз, жерден де тез өтөсүз. Бизде Казакстанда баары жакшы электронду. Түрлө кужаттары түгел болмай сенделип жүргөндөр де бар. Мисалы, кыргыз менен Ресей көлүгүн расмдоо үчүн аны сол элден эсептен чыгарып келүү керек. 200 000 теңге төлөп, заңдаштырууга 1 шилдеге дейин убакыт берилип отур. Ал ары карай шетелдик мындай жеңилдик тагы да бола ма, болмай ма, ол жагы азырге белгисиз. Рысалы Дәуренбек, Алымжан Исенбаев, Айкын Акпарат.